Урматтуу Кадамжай коомунун жалпы жамааты, азыр мына өзүңүздөр көргөндөй, баарыңыздар көзүңүздөрчө шайлоо өткөрдүк. Шайлоодо 49 демек бюллетень шайлоочу болду, ал 67,12% түздү окшойт. Жараксызы эки бюллетень. Жараксыз. Квадраттан чыгып кеткен. Каршы экөө. Каршы дагы экөө. 45 макул. 45. Элибизге кызмат кылган жакшы патриот жигиттерден болгон. Бул талаада жүрөбүз баарыбыз, талаада ар кандай көйгөйлөр болот, кыз келиндер проблемасы, жалпы жарандардын проблемасы болот. Ошол маселелер боюнча эми күн түн эмгектенип, өзүңдү аябай көрсөттүң. Кудай кааласа, баардык ошол жерде отургандар кандай проблема болсо айтсаң, баары жардам берет. Ошолордун бири мен, мына баардыгы жардам берет сага. Ишиңе ийгилик. Сага каршыларым бар экен. Туугандар, дагы бир жолу баарыңыздарга терең ачылып, жакшы жаман сөздөр болсо кечиришели, Алла Таалага кечиримдүү зат дегендей, биз эми бандабыз. Ыраазы болуңуздар биздин кызматтан, баарыңыздар жаңы тураганы куттап коюп, ишиге ийгилик каалап койсок. Эми Кадамжай коомуга эгер сөзүбүз бар, эгеге түз отуруп, камчылап ишти кыла берсин. Ийгилик ишине. Аксакалдарга келип, экс төрага ошол кызмат кылып, жаңы төраганын мындан буягы жакшы кызмат кылыш үчүн дуба берип койсоңуздар. Эмесе, агаларым, туугандарым, өзүмдүн Кадамжайлык үкөлөрүм, мына өзүбүздүн жакшы максат, жакшы тилек дегендей, жакшы максат менен келдик эле, жакшы өзүбүздүн коомдун дагы бир төрагасыны мөөнөтүп, бирөөсүн узатып, экинчисин шайлап, жакшы немеде эме болду. Мындай деп айтканда, баардыгы эмне дейт, 98% эле колдоптур деген эмени көрсөтүп атат натыйжаны. Бул деген дагы жакшы. Эми мына иним, сени куттуктайбыз. Мына жак, мына бул Кадамжай коомунун жетекчиси болуп, төрагасы болуп шайлашы менен куттуктайбыз, ийгилик каалайбыз. Мына жаныңда мурдагы төрага турат. Ушул төрагадан да жакшы иштеп, кем болбой, ушул жамаатың менен, төрагалар менен ынтымакта ишти алып, дагы да болсо Кадамжай коомунун даражасын дагы да бийик кармап, башка облустардын, башка райондордун алдында алып кетишиңе тилектешпиз, куттуктайбыз. Ассаламу алейкум, урматтуу аксакалдар, төрагалар, айыл башчылар, активисттер, эжелер, карындаштар. Бүгүнкү күнүбүз чындап эле сыймыктана турган күн. Бир жылдык результатты кээ бир өзүбүз ишенип койгон төрагабыз колдон колго өткөзүп берип атат. Бул дегени тегермен нообаты менен эң чындык, эң бир акыйкатчыл коом экенибиздин результаты. Мен сыймыктанып аткан сөзүм эмнеге? Ушул төрагалардын ичинде баардыгыңыздар жүрөктөн элиңиздерге кызмат кылдыңыздар. Элдикке кызмат кылып, ушул результатка келип катышып отурасыздар. И шайла берип атасыздар. Бир добуштан жаңы төраганы, эски төраганы сыйлап, өзүнүн урматы менен күзөтүп коюп атасыздар. Мен сыймыктанам эски төрагага дагы. Себеби ушул төрагалардын жардамы менен, ушул жаштарды, зона төрагаларынын жардамы менен жогорку дарежеде өзүнүн ишини көзгө көрсөтө алат деп ойлойм да. Москвада, Россияда и Кадамжай коомунун атыны кичине болсо да көтөрүп, деңгээлге чыгарып койду. Данияр, сага ушул кылган иштериңе, эл менен биргеликте жүрүп өткөргөн мээнетиңе ыраазы бол, сага ийгилик, Үй бүлөңө тынчтык, ата энеңе рахмат. Кала берсе, баардык кадамжайчылардын атынан ыраазычылык билдирип кетем. Колун кармап коеюн. Жаңы төрагабыз Өмүрбек мына азыр результат менен сага партнер чыга албады. Значит, бул жерде баардыгыңыздар сезип турасыздар. Значит, бир адам өзү жетет татыктуу. Мен ушундай сездим да. Сен ушул 73 айылда ишенчиге киргенсиң. Өзүңдү эмгегиң менен, өзүңдү аракетиң менен, өзүңдү элге суктантыра турган мээнетиң менен. Сага жаңы коомчулукта, коомчулукту ишин ашырышка ийгилик каалайм, ука. Сен ушул темпти дагы да өдөрөөк көтөрүп кетсең ишини. Куттуктайм, ука. Мен дагы мына жаңы төраганы куттуктап эме кылдым. Эми азыркы ушунчалык даражада, чоң кубанычтуу даражада өзүнүн вазифасын аткарып, өзүнүн милдетин аткарып, элдин алдында отчетуну берип, өзүбүздүн керектүү адамдарды, керектүү эме кылган адамдарды сыйлап, ушунчалык жакшы даражада өткөрүп жаткан мына Данияр иниме дагы мен дагы каалап кетейин. Иничекем, иштериңе дагы ийгилик каалайм, өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун. Ушундай темпиңден калбай элиңе кызмат кылып, кайсы жерде болбосун иштеп жүрө бергин. Ошону каалайм. Дагы ушундай уюшкандыгың менен, өзүңүн иш билгилигиң менен Кадамжай коомунун даражасын сонун кылып өткөрүп атасың. Алла таалам ыраазы болсун. Ала-Тоо өлкөм Кыргызстан, ажайып көркөм Кыргызстан, укмуштун бары табылган уютку чөлкөм Кыргызстан. Кыргызстан демим, Кыргызстан кылымдык кебим, Кыргызстан 5 күндүк өмүрүмдөгү бейишим менин Кыргызстан. Кыргызстан алга, Кыргызстан, Кыргызстан жаша, Кыргызстан сен гүлдөп өсө бересиң, кызуулуң барда, Кыргызстан. Эх, кандай кенен Кыргызстан, экинчи энем Кыргызстан, туйлаган тулпар улуңмун, тугармап берем, Кыргызстан. Кыргызстан өсчү, Кыргызстан кыйлалга көччү, Кыргызстан ак калкак элин байырлап ан сайын көктү, Кыргызстан. Кыргызстан алга, Кыргызстан, Кыргызстан жаша, Кыргызстан сен гүлдөп өсө бересиң, кызуулуң барда, Кыргызстан. Дагы бир жолу баарыңыздарга терең ыраазычылык, жакшы жаман сөздөр болбосун. Кечиришели, Алла таала кечиримди узат дегендей, биз эми бандабыз. Күндө Кыргызстан. Ыраазы болуңуздар биздин кызматтан, баарыңыздар жаңы төраганы Демим, Кыргызстан ишке ийгилик каалайм. Эми Кадамжай коомуна эгер сөзүңүз бар, эгерде түз отуруп. Акчамыз жок. Ошо.